Бактыгүл менен Апиза акыркы айларда көпчүлүк убактысы чогуу иштөө менен өтүп жатат. Ашкана мерегинин жанындагы экөөнүн чогуу аракети жакшы натыйжасын бере баштаган. Биргелешип май токочтон баштап таттуу токоч, каттама борсок, пончиктерге чейин бышырып, айылдагы той мааракеге куда тосуу, балдардын туулган күнү сыяктуу мааракелер эки келиндин колунан чыккан бышырыктарсыз дээрлик өтпөй калган. Зарыл шаймандардын баарын баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмесинин кыз келиндерди колдоого алган аялдар тынчтык үчүн долбоорунан кайтарымсыз алышкан. Долбоордун окуулары багыттарын айтып түгөтө албайт. Беш баланын энеси Бактыгүл. Мисалы, бирөө каттама жегиси келсе, биз уже 60 штуктан ашса ал өрөбүз, заказ бар го. 60 штуктан бий албайбыз. Эми борсокту алабыз килограмм менен, эми чакчакты алабыз килограмм менен, салаттарды алабыз. Анан көбүнчө эле салаттарды эме кылат да, эсептеп чыгып, ойлоп туруп, кымбат түшүп калат экен, биз өзүбүз продуктасын алып барып берейик, анан жасап бергиле силер деген да болот да. Анан ошолорго эмесине карап, килограммына карап да аны сүйлөшүп жасап бере беребиз. Беш баланы тарбиялап жаткан 33 жаштагы Бактыгүл буга чейин колдон келишинче айылда буйрутма бергендерге каттама боорсок бышырып, анча мынча киреше таап турчу. Аялдар тынчтык үчүн долбоорунан окуулардан өтүп, киреше, чыгаша, бизнестин баштапкы сырларын үйрөнүп, жаңы ыңгайлуу меректер алганы иши кыйла жакшы жолго түшө баштаган айтат. Ага кошумча жашоого, аракеттенүүгө да мамилеси өзгөргөн. Буга чейин да толтура проекттер толтурганмын. Анан мунусун да бир көрүп кое берейин деп анан сүйлөшүп эме кылды, анан ошондон өттүк. Жакшы, кызыктуу, өтө маанилүү сабактар болду. Сабактарга катышып, анан муну деген бизнес кылса болот экен деп эме кылдым. Мен үчүн анан негизи эле мындай, мен үчүнчү пособие адамды жалкоо кылат экен да. 13 миң алсам деп ушинтип заказ берип, магазинден келип эле кексти алып барып, фото коюп эле, эч мына өзүм жасасам теңме тең калат экен, чөнтөгөдө пайда. Сүйлөшүп проекттен кийин анан экөөбүз чогуу эме кылып атабыз, уже 7-8 айдан бери үй бүлөбүзгө жакшы эле киреше болуп калды да. Айылдагы жумушсуздук келин кыздардан алектен эрге, өзүн өзү өнүктүрүүгө шарттардын жоктугу менен кошо чек арадагы чыңалган тирликте чүнчүүгө алып келет. Коомго аралашып, көйгөйлөрдү чечүү аракетинде иштеген келин кыздар мындайда бир топ өзгөрөт экен деп кошумчалайт. Ар бир адам бир жумуш менен алек болсо, ошондо гана мындай стрессти жеңип өтөт да. Миң психологго бар, башкага барсага эч ким жардам. Просто бул жумушсуздуктан, бекерчиликтен стресске топ калат экенбиз да. Бизде стресске түшкө убакыт эле жок. Көбүнчө күндүз үйдүн иши менен эме болобуз да, анан кечинде алабыз да, 3-төн кийин, 4-төн кийин заказ алабыз да, кээ бир күндөр 12-1 чейин. Анан негизи эле кыйынчылыктар болот, анан бар кыйнасында эле жашай беребиз. Жоктон көрө бар болсо, эми кичине бир күн уйкудан калып калсак деп уже көзүмүш адат эле болуп калды бизгечи бул жумуш. Айылдар тынчтык үчүн долбоорунан кайтарымсыз ашкана меректерин алгандан кийин Бактыгүл менен өнөктөш катар иштеп жаткан Апиза 4 баланын энеси. Жолдошу миграцияда. Жаш балдар менен үйдөн чыгып башка жумуш кылганга шарты жок. Мурда үй шартында эптеп эле анча мынча оокаттарды бышырып алектенип келсе, эми кыялындагыдай иштегенге бардык шарттар жаралган айтат. Долбоор алкагында өзүнө, айланага, жашоого көз караш өзгөрүп, аракет натыйжасын берерине ишеними жаралган. Окуулар мага жакшы жардам берди, себеби буга чейин мындай эле бышырып берсек, мындай эле заказдарды бышырып берсек, окуудан кийин мындай товарный вид, товардын мындай көрүнүшү, мындай сулуу көрүнүшүгө кооздоп ушуларды үйрөндүк, анан өтө көп нерселерди үйрөндүкчү. Эмоцияны мындай өз учурунда кармап калууну, балдарды туура тарбиялоону ушуларды үйрөндүк. Көп эле нерсени үйрөндүк да негизи окууларданчы. Окууларга калбай катышканга аракет кылдык, бир күн да калбай катыштык бардыгына. Жакшы жардам болду. Өзүбүздү өзгөрткөнгө дагы, себеби мындай үйдө отурган аялдар дагы мынтип бир иш кылып, бир ишти баштап, мен дагы буга чейин үйдө эле, үйдүн жумушу менен эле жүрчүмүн да, анан баягы отурсам эле ватсаптан ушул эме келип калды, проектчи. Кийин жоодо өтүптүр, эми 270 канча аялдын арасынан 30 айым тандалып алыптырчы. Ошолордун арасында мен дагы бар экенмин, өзүмчө эле кубанып чы.
Ошодан түрткү болду мен үчүн. Анан келиндерге дагы айтат элем, ушундай проекттерди толтуруп көргүлө. И баары бир өтпөйт да дебей эле толтуруп көрүш керек экен. Учурда кардарлардан тынымсыз буйрутма болуп, кирешилер арбып, үйдөгү балдарга көңүл буруу деги эле убакытты туура пайдаланып, ага кошумча коомдук иштерге да активдүү катыша баштаган келиндер башта долбоорго катышып, тренинг окууларда жүрүүгө көңүл кош эле болгон. Элеттиктерди колдоого алган бөйүкмөт уюмдардын деле кыймыл аракетинин маани маңызын көп түшүнө алышчу эмес. Качан гана жоктон барды жасап, киреше таба баштаганда гана бөйүкмөт уюмдардын аракетин түшүнгөндө мамиле өзгөргөн. Мен өзүм дагы эле НПОлор эмне деп ойлошум да. Чөгүнгө чейин. НПОлорго деген булар американ саясаты, анан бизди пайдаланып анан доколка берип коюп дечин. НПОлорду деле бүт эле эме адамдын жакшы жагы болот дегендей, НПОнун жаман жагын көргөн жокмун да, бүт эле жакшы жагын көрүн да. Анан мотивация да, но буларды өзүң деле алып алсаң болот экен. Просто бул чоң мотивация экен да, анан таштап койбойт экенсиң коюшуң менен деп, анан сабактарыдан кызыктуу өтүп, билимиңе билим кошуп, мындай үйдөгү жашооңо, балдарды тарбиялоодо чоң жардам берет экен да. Өзүм бир канча келиндерге проекттен толтурушу берип, жардамдашпан, мындай кыл, мындай кыл деп эме кылып жардам берип жатканбыз. Бул дагы ушундай кече эле күч келинге дагы бир проекттен жазып бердик, алар биздики өтүптүр десе, мындай өзүң үчүн кичине сыймык экен да. Өзүң мындай окуган билимиңе, мындай алган нерселериңе ыраазы болуп баштайт экенсиң. Бактыгүл менен Апиза кезектеги буйрутмаларын жеткиргенден кийин бош болуп калган убактыларында айылдык кыз келиндерди жашоонун активдүү мүнөзүн жактоого үндөгөн иштер менен алек болушат. Мал мал менен спорттук иш чараларды уюштуруп, же баарлашып, айылда деле активдүү болуу жолдорун жайылтып турушат. Бүгүн кыз келиндер үчүн айылда волейбол уюштурушкан. Ал жерде да бири бири менен баарлашып, көйгөйлөрдү талкуулап, чүнчүнү унутушат. Биринчи максатыбыз деген уюштуруп баштаганыбызда эме болгон. Айлык мөтөр арасында оюн болгондо анан ошого жакшы келиндер тандап алуу, анан ошолорго активдүү катышуу болуп, андан кийин өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн эле ойноп баштадык. Бекерчиликтен эле келип, стресстен арылуу, эми мындай волейболду ойногон келиндер бирөөсү да стресс сезбесе керек. Булар деген эме активдүү ойношот, баардыгы кызыгат, өздөрү катышат. Анда өзүңүздөр да азыр оюнга күбө болуп атасыздар. Үчтөө менен актатыр ойноп атат, азыр эми көкташ булар келип кошулат. Мындан башкача оюндарды дагы уюштуруп, анан мындай баарлашып, өз ара проблемаларын айтышып, мындай бир бирөөсүн уккандан кийин ар ким өзүнүн жашоону шүгүр кылып баштайт дегендей да. Активдүү болот, ооба, спортко кызыгып, анан жана үйдө деген ата эне балага күзгүго үйдө сен телефон чыксаң балдарың да телефон чыкат дегендей, сен залга барып кичине волейбол ойноп эме кылсаң балдарың дагы спортко кызыгуусу күчөп, өзүң дагы уже ден соолукка пайдалуу жагын сезип анан келип ойноп баштайбыз. Актатыр айыл Тажикстандын айылдары менен чектешет. Соңку жылдардагы чек ара окуялары жергиликтүүлөрдүн үшүн алып, алардын жашоо шартына терс таасирин тийгизди. Мындан улам баарлашуу, ишеним, укук, коомдук бирикмеси чек ара жаңжалдарынан кийин аймактагы кыз келиндерди колдоо үчүн, айылдар тынчтыгы үчүн долбоорун баштап, бир топ үй бүлөнү жаңыча жашоого шыктандырып келет. Айылдар тынчтыгы үчүн долбооруна тартылуу үчүн 270 кыз келин өтүнмө берип, анын ичинен 30 кыз келин тандалган. Атайын окуулардан өтүп, ар бири кыялындагы бизнес долбоорун турмушка ашыруу үчүн 87,000 сомдон кайтарымсыз каражат алышкан. Бир жыл бою окуулардан өтүп, ишкердигин баштаган кыз келиндер Бактыгүл менен Апиза сыяктуу айылдагы активдүүлүгү артып, жашоосун өзгөртүүнүн далилдесек болот.